Айтулуу Ноокат жергеси аскасы көк мелжиген тоолордун, мөлтүр кашкан суулардын мекени. Эли күчүрмөн эмгектен даам таап, эркин турмуш кечирген бактылуу эл. Бул райондон туңгуч өкмөт башчы Насирдин Исанов чыккан. Көзү тирүү болгондо мамлекеттик ишмер быйыл 74 жашка чыкмак. Ошондой эле эл жер үчүн ак кызматын кылган инсандар арбын. Атап айтсак, Насирдин Исанов айыл аймагынын башчысы Нурдин Асановту айтсак болот. Жергиликтүү кеңешке депутат болуп шайланып, көп өтпөй аймактын айыл башчысы кызматына келген. Бул адамдын жетекчилик астында узап кеткен жылы жакшы жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Айыл турмушу бир кыйла алдыга жылып, бир топ алгылыктуу иштер бүткөрүлдү. 2016 жылды Исанов айылык өтө бир жакшы жыйынтыктар менен жыйынтыктап алдык. Мына 2017-ге караган жылдары 2017 жылга бүгүнкү күндө калкыбыздын саны 20280 үй бүлөгө көбөйүп, бул да болсо ошол элибиздин бүгүнкү күндөгү демографиялык өсүүсү байкалууда, төрөлүүлөр көбөйүүдө. Бул жетибиз дагы ошол бүгүнкү күндө көбөйүп отурат. Быйылкы жылы 2017 жылы Кудай каалап насип кылса бир киреше ички местный бюджет деп коебуз 7.5 миллионго көбөйүп отурат. Вранжуй менен биргеликте бир 15 миллиондун тегерегинде бюджетибиз. 2017 жыл ыйман, адеп жана маданият жылы деп жарыялангандыгы жалпыбызга маалым. Бул жарыянын негизинде Нурдин Асанов жаштарыбызды адептүүлүккө, ыймандуулукка, терең билимдүү болууга, өз элинин тарыхы менен маданиятын билүүгө тийиш экенин эске алып, айыл аксакалдары, имамдар менен биргеликте маанилүү иш-чараларды уюштурарын баса белгиледи. Андан сырткары быйылкы жылды эми ушул ыйман, адеп, ахлак, маданият улук жылы деп белгилеп отурат. Ошон үчүн биз бул жылга бир жакшы максаттарды коюп атабыз. Ушул жаштарыбызды ыймандуулукка, адеп ахлактуулукка тарбиялоо максатында жок дегенде бир эки жерге ушул мини футбол айанчасын куруу демилгесин көтөрүп атабыз. Мурда ошол мурдагы Советтер Союзунун мезгилинде ушул калган спорт аянчаларын кайрадан ошол жаңылап, реконструкциялап, ошол жердин жөн эле баягындай чөп басып турбас, турба эле чөп басып тургандыгына байланыштуу аны кайрадан ушул ишке ашырып, ошол аянчаларыбызды калыбына келтирип, заманбап аянчаларды курууга же ушул жеткизсек деп ниет кылып атабыз. Бүгүнкү күндө андан сырткары ушул адеп ахлактуулукту ушул жаштарыбызга сиңирүү максатында ушул айыл аксакалдары менен имамдар менен ушул мурда ушул өкмөттө иштеп пенсияга чыккан ардактуу эс алууда жүргөн агаларыбызды ушул ошолорду жумушка тартып ушул жаштарыбызды ыймандуулукка, адеп ахлактуулукка, маданияттуулукка тарбиялаганга ушул агаларыбыздын, аталарыбыздын накыл сөздөрү менен ушул пайдаланып. Мындан сырткары 2016 жылы бүтпөй калган айыл турмушундагы көйгөйлүү маселелерди 2017 жылы жалпы айыл тургундары менен биргеликте бүтүрүп, дагы алдыга жакшы максаттарды коюп, калктын турмушун алдыга жылдырганга болгон күч аракетин жумшаарын айтып өттү. Алдыга койгон максаттарыбыз 2017 жылы, 2016 жылы аткарылбай калган жумуштарыбызды андан ары улап, 2017 дагы көптөгөн бир жакшы пландарды, максаттарды койгонбуз. Ошол Кудай колдоп, жалпы коомчулук колдоп ошол жумуштарыбызды аткарып алсак деген тилек ниетте турабыз. Аларды атап өтсөк, мына Байыш айылына 50 орундуу балдар бакчасы бар. Ошону бүткөрүп алсак, андан сырткары мына Жарыкорго айылында Ассалам кайрымдуулук фондунун демөөрчүлүгү астында ушул чоң ФАП курулган жатат. Анын пайда болуу түптөлгөн, эми Кудай каалап насип кылса 2017 жылы ишке ашырабыз деген ниеттерибиз бар. Андан сырткары мынабы Күнгөй Кожоке айылында ушул Дүйкер ыкмасында ушул жаңы Федоров каналынан Дүйкер ыкмасында алып өтүп бир 200 гектарга чейинки жерлерди сууга түшүү менен
камсыздоо максатында ушул проектилерди создаганбыз. Ушул Кудай буйруп ушул колдоочулар чыгып калса, ошол ошону колдоп жалпы коомчулук менен мамлекетибиз менен биргеликте ошол жумушту аткарып алсак, бул да болсо ошол элибиздин бүгүнкү күндөгү суу таңкыстыгы проблемалары чечилет эле. Бул айылдагы башка аймактарга өрнөк болгон саамалыкты айта кетпесек болбос. 5-чи чакырылыштагы айылдык депутаттардын демилгеси менен өлүм житимдерде карамалды союуну туюгулушкан. Бүгүнкү күндө 5 айылдын ичинен ысырапкорчулукка жол бербөө боюнча бул айыл алдыңкы орунда турат. Бул демилгени ушул Күнгөй Кожоке айылында ушул демилгеленип башталган. Бул өзү 2012 жылы депутаттардын демилгеси болгон. Ошол 5-чи чакырылыштагы депутаттардын демилгеси болуп, ол мезгилде мен дагы депутат элем. Ошондо биз колго алганбыз ысырапкерчиликти жоюу боюнча, анан баягындай каза болгон жерлерде ушул карамалдарды сойдурбоо боюнча ушул демилгелеп, мынабу ушул Күнгөй Кожоке айылы ушул жакшы кабыл алып, бүгүнкү күндө ысырапкерчиликти жоюу боюнча ушул 5 айылдын ичинен эң алдыңкы айылдардын катарында турат. Той топур болобу, өлүм житим болобу, баардыгында ушул эл, калк ушул Күнгөй Кожоке эли өтө бир жакшы сапаттарды көрсөттү. Бул жайылтуу боюнча дагы башка айылдарда дагы иштерди жүргүзүп атабыз. Мисалы үчүн Чечтөө айылында, Жараургун айылында, Кожоке айылдарында, ушул Алике байыштарда ушундай иштерди жүргүзүп жатабыз. Бул эми мындай кыргыздын канына сиңип калганда, мурдатан эле ушул аш той көп, бардар жашоогонга азыр мисалы үчүн тез эле мына жумушту аткарып берем дегенден алыс болушубуз керек. Бул секин-секин, аста секин боло турган жумуш болуп эсептелет да. Бүгүнкү күндө ошол башка айылдардагы эле түшүнүп эле калышты. Демек бул ысырапкерчилик жакшы жака барбасын, мындай төгүн чачын жакшы бир жыйынтык бербесин, эл калк түшүнүп эле калды. Бул секин-секин боло турган жумуш. Кудай кааласа, Кудай кааласа ошол жумуштар аткарылат. Бирдин алкышына татуу оңой, бирок көптүн алкышына татуу кыйын. Эл келечек үчүн талыкпай эмгектенип келаткан Нурдин мырзанын кылган эмгектери элди кубантат. Атүгүл эч ойлонбой туруп алкыш айткан айылдаштары четинен табылат. Ага кан фондусу менен быйылкы жылы эле айтып кетели, ага кан фондусу менен келишим түзүп, мына ушул айылдын астындагы немесине суу алып келдик да. Башын мурда келет эле, буяка жетпейт эле да элгечи. Ушул башын чоңойтуп сууну жок, агын сууну. Агын сууну. Канчалаган гектар, бир канча гектар жерге сууну быйылкы жылы алып келип берди да. Анан тышкары фаптарды куруп атат айыл өкмөтү. Өзү мына Жаргон деген айылыбыз бар, ошол жерде фапты азыр фапты куруп атышат, куруп аткан маал азыр. Аракеттери жакшы эле өкмөтүбүздүн амчы көп немелери караганда. Биздин эми өкмөтүбүздө баягы байлык кен деген нерсе жок. Ушу деп эки жактан таап аракети күчтүү эле Кудай кааласа. Эл ичи өнөр кенчи деп бекеринен айтылбаса керек. Бул айылдын тургуну Бүяжар Казыканова кыргыздын улуттук көркөм дөөлөттөрүнүн көрөңгүсү болгон баш кийимдердин түрүн жасап элге жайылткан айылдагы алгачкы чыйыр узбай биче. Улуттук кийимдер кылымдан кылымга, атадан балага өтүп, замандын талабына ылайык жаңыртылып, бүгүнкү күндө той аштарда кийилип келет. Кыргыз элинин улуттук кийимдери аркылуу жаш өзгөчөлүктү, куракты да аныктоого болот. Кыргыз эли чегинин формасы, оролуш ыкмасы тууралуу Бүяжар Казыканова буларды айтып берди. Кыргыздар ушу элечекти турмушка чыгарып аткан кызга кийгизет экен улуттук кийим. Ал ошол кыздын ошол үй бүлөнүн элдин журттун сыймы болот экен. Улуттук кийинип алгандан кийин элечектин эң ички бөлүгү болуп мына кеп такый эсептелет. Мына бул аркасындагы сала коймосу. Бул кыздын чачын бекитет биринчиден, экинчиден омурткага суу өткөзбөйт. Себеби тоо ташты атка минип жүрүп атпайбы. Анан мына бул күмүш калдыркандар менен кооздолот экен. Себеби бул кулакка, көзгө эме бир кубат берет экен да, ушундай бир касиети бар экен. Ал эми бул шурулар менен, күмүш тээктер менен кооздолуп жасалат экен. Бул кыздын келбеттүү болушу үчүн. Муну кыздын атасы
мындай айтканда кымбат зерберден зербер тандап, устадан устан тандап, чеберден чебер тандап, анан кийин кийгизишет экен, жасатышат экен да. Анан кийин алги эк алманы өзү эме кылып атканда башка уруп кетишет да. Эки катар урогондон кийин эле эк алма алынып кетет. Азыр мен силерге оңоюраак жагын көргөзүп атам да. Азыркы заманбап. Заманбап. Анан муну оромол деп коебуз. Сен көрүнүптүң. Оромол. Оромол ушу 15 катардан 18 катарга чейин оролот. Сарыс келерин көрөйүнчү. Он сегиз катарга чейин оролот. Мына каттар 18 жетет. Бул ошол үй бүлөнүн мындай социалдык абалындагы түшүндүрөт экен да. Баягы оромдун канчалык көптүгү. Андан кийин мына бул шуру тартма деп коебуз. Мына булар шурулар менен кооздолуп, мына тартма. Тарткыч деп коет. А күмүштөн кыргак да коюшкан экен байлар. Анан элечектин түрлөрү көп. Бул жаңы эле барган кызга келин болгондо кийгизилген элечек болсо, андан кийин ушу жашына карап жогорулаган сайын утуруу баягы тарткычтан, урулушунан өзгөчөлөнүп турушат экен да. Мына бул сайма. Сайма элечек. Аркасында ошондой эле сала койма, ээк алма, анан кийин сайма. Сайма тарткыч менен бул орто 30 35ге чейинки келиндердин деген элечектери, сайма элечектер. Шуру тартмасы жана кудайга баргандагысы. Андан 25 жаштагылар кандай болот алар? 20-25 жаштагылар мына шуру тартманы тагына берет, ба 30га чейин. А 30дан 35 ушундайларга чейин сайма тартма. А андан кийин жаш өйдөлөгөн сайын кадимки эле мына бул эме мына мындай өзүнө эле түспөлдөш ушу парчадан, көбүнчө ушу өзүнө түспөлдөш парчадан тартма тартып кийишкен экен. Баягы орто жаштагылар 35 ушу 45 жашка чейинкилер да. Андан кийин алар кадимки эле ушу баягы ороп эле тарткычы жок эле мына мынтип эле чалма илек кийишкен экен. Улгайып калган учурдагылар ушундай экен. Анан булар эле көчкөндө, конгондо дагы ар кандай эме кылат экен. Мына бул мисалы үчүн көчүп бараткан дагы алдыга чыгып атпайбы, баягы жаан чачындан коргоп турат экен. Алдыга уруп баягы оромдун көбүрөөк бөлүгүн алдыга коюп, анан кийин бул көчүп конуп жүргөндөгү элечек экен. Ак элечекти жасап, аны жайылтуу аркылуу туризм тармагына кошкон салымы үчүн дипломдордун Маданият министрлиги тарабынан уюштурулган райондук, областтык, республикалык, эл аралык кароо конкурстардын бир нече ирет жеңүүчүсү, көп жылдык педагогика тармагына сиңирген эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы жана башка көптөгөн сыйлыктар менен сыйланган. Эми бул жерге 70-жылы келдим деп атпаймынбы? Ошол убакта ушу Америкадан кыска метраждуу кинофильм тартабыз деп эмелер кинометографтер кийген экен. Ошондо эки боз үй тигиш керек экен, эки элечек кийгизген аял отуруш керек экен. Ошондо ошо ким жасайт, ким жасайт десе ошо аркадан келген ушул жасаса керек деп эме касиеде же сезебет эле. Ошол чакырып жасай аласың десе, ооба жасай алам деп алыптын да. Ошо боз үйдү жасай алам, анан элечек жасай алам деп. Ошол күндөн баштап ошо боз үй тигип, анан кийин ушу элечек жасап калдым. Ушу элечек кыргыздын улуттук баш кийими ушундай сыймыктуу дагы, нары барктуу дагы экен. Ошол элечекти ушул күнгө чейин жасап келем. Анан көп ийгиликтердин баардыгы ушул элечектин аркасында келди деп ойлойм. Себеби байбичелерге биринчи кийгизгенде 16 элечек кийгиздим байбичелерге. Ошолор пата берди, окшойт. Ошолордун патасы менен ушу жогорку деңгээлге көтөрүлүп кеттим окшойт. Кайсыл фестивал конкурска барбайын, сөзсүз биринчи болбосо дагы экинчи, үчүнчү, иши кылып кур кайтпадым. Байгелүү орундардын баарына ошолордун батасы тийди окшойт, ушу элечектин кадыры окшойт, кыргыз элинин баалуулугу окшойт деп түшүндүм.
Мындан сырткары Бөөжар апа ата журт көрккө келбейт эл болбосо ааламдын көркү аялзат аттуу китептердин автору. Ноокат районунун 80 жылдык маарекесин арнап өлкөнүн түрдүү тармагында ар кыл кесипте төбөсү көрүнүп иштеп жаткан Насирдин Исанов айыл аймагынан чыккан чыгаан кыздарды, адам токумун улап эли журттун керегине жараган акыл эстүү дени сак уулу кыздарды тарбиялап өстүргөн баатыр энелерди илим, билим, медицина, экономика, маданият вуздун гүлдөп өнүгүүсүнө өз салымын кошкон аял затынын алдыңкы катарын даңазалоо менен бирге келечек муундарга үлгү болсун деген максатта ушул китепти чыгарган. Мынау 2009 жылы Ноокат районунун 80 жылдыгы болуп калды. Ошондо мындай бир ой келди: ушул райондун экономикасынын көтөрүлүшүнө, маданиятынын гүлдөп өсүшүнө, ушул айылыбыздын инфраструктурасынын жакшырышына салым кошкон баатыр энелердин 80 баатыр эненин бир мындай даңазалабайбы, бул элге үлгү болбойбу деген ой келди дагы. Булардын өмүрүн, өмүр таржымалын, данныйларын алып ушу китепти чыгардым. Китептин аты «Кадырга жетүү бабалар туу туткан касиет». Себеби ушу энелер, булар ар бири ондон бала тарбиялап чоңойткон энелер болгон. Ошол эле убакта ушу тамекиде, башка кызматтарда баардык иштерде иштешкен. Ошону менен балдарды тарбиялап, кыскасы биздин райондун ушу ийгиликтүү ушул даражага жетишине салым кошкон энелер болгон. Булардын арасында мугалимдер бар, алгачкы мугалимдер, ушул агартуучулар. Саламаттыкты сактоодо, маданиятта түрдүү тармактын кесип ээлери кирди бул китепке. Бул китепти чыгарайын дегеним ушу энелердин өзү бар да, көзү бар да баркына жетүү максат болду да. Ошолордун эмгегин айтып, анан бир ушу 80 жылдык чоң мааракеде ушуларды даңазалап элдин алдында бир көңүлдөрүн көтөрүп коюу максат болду. Ошондо ушу энелерибиздин сүйүнгөнүн айтпагыла. Ушу кадимки жаш баладай эле кудуңдап сүйүнүп калышты. Себеби ошолордун эмгеги жүзөгө чыкты. Булардын кээ бирлеринин балдары тээ АУЭ жетип калган. А кээ бирлери ушул айыл өкмөттө түрдүү кесипте иштешет. Ошолордун аркасында ушу энелердин турганын көрсөтөйүн дедим да. Аккан арыктан соогат демекчи, бүгүнкү күндө Бөөжар апанын жолун өзүнүн кыздары улантып келет. Турмуштун оош кыйыштарына талыкпас эмгек менен туруштук берип, эл оозуна иш билги айым катары таанылган Бөөжар Кызыканова жети баланы тарбиялап өстүрүп, барын жогорку билимдүү кылган. Мээримдүү апа, сүйүктүү тайыны, көп кырдуу талант ээсине дөөлөттү каралык каалайбыз. Сөз болгон Ноокат районунун тарыхы Насирдин Исанов, Уркия Салиева сыяктуу инсандардан, ал эми келечеги дал ушул Бөөжар Кызыканова, Нурдин Асанов сыяктуу эл үчүн ак кызматын кылган адамдар менен байланыштуу жана мындан кийин дагы алардын учу улана бермекчи.